iqlim bo'laman, chag'ilganda sezib uchgan ko'ylagim jorg'on. O'sh shahrining 3025 yilligi shaharning har bir go'shasida katta ko'tarinkilik bilan nishonlandi. Lekin ot maydonida Qirg'iz milliy o'yinlarining bir necha turlari, ot poygasi va ko'pkari o'yinlari o'tkazildi. Азыр ат чабыш oyunları болот, аябай жакшы болот, кызыктуу болот. Жылдан жылга ошо ат чабыш oyunları кызык ошто. Күйөрмандар көбөйүп, толо баштады уже. Жылдан жылгачы. Ош шаарынын баары жалпы тургундарын куттуктайбыз Ош шаары күнү менен. Ош шаарыбыз өнүп өсө берсин. Milliy ot o'yinlariga mamlakatning turli hududlaridan eng yaxshi chavandozlar yig'ilgan. Bosh sovrin uchun avtomashina va pul mukofotlari qo'yildi. Аламан, тай, кунан чабыштар өтүп атат. Бүгүнкү баш байгелери аламан чабышка жаңы автомашина жана кунан чабышка жаңы автомашина баарына чоң тамаша уюштуруп аткан терең ыраазычылык билдиребиз федерациянын атынан. Бүгүн ошо аламан чабышыбыз 25 чакырымга чабылат. Кунан чабышыбыз 12.000 километрге чакырымга чабылат. Ал эми тай чабышыбыз 5,5 километр чакырымга чабылат да буюрса. To'g'iz qo'rg'ol, arqon tortish, qo'l kurashi kabi sport o'yinlari esa shahardagi istirohat bog'larida tashkil qilindi. O'sh shahar meriyasi va sport qo'mitasi tomonidan uyushtirilgan mazkur o'yinlar shahar aholisi va mehmonlariga ko'tarinki kayfiyat bag'ishlab bayramona shukuh ulashdi. Sportning ulug' turlari bo'yicha 5 tur bo'yicha o'tib жатат. Алымбек атка эс алуу жайында биздин улуттук оюнубуз болгон күрөш болуп атат бул жерде. Бул жерде салмак чени чексиз. Шаардын тургундары, коноктору катыша алат. Буну өткөрүүнүн негизги максаты биздин шаар элинин жана конокторунун майрамдык маанайын спорт оюндары аркылуу көтөрүү максатында болуп жатат. Байгелер биздин спорт комитети тарабынан акчалуу байгелер коюлуп жатат. Shahar markazidagi Alimbek Dodxo ko'chasida joylashgan O'sh Milliy drama teatrida Tushlik Expo 2025 9-xalqaro universal yarmarkasi bo'ldi. Unga 6 davlatdan kelgan tadbirkorlar qatnashib, oziq-ovqat, liboslar, dori-darmon va qishloq xo'jaligi texnikalari qo'yilgan. Tadbir 7-oktyabrgacha davom etadi. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, элдин катышчы бүгүн элдин маанайы жакшы. Ошону менен эле кошо шаардын колдоосу менен Алтын күз программасындагы программаны ишке ашырдык бүгүн. 30дан ашык ишкерлер келип өзүнүн жер жемиштерин коюп, өзүнүн продукцияларын коюп, бүгүн алар да катышып, калганын эртең улайбыз Кудай кааласа. Мунун негизги жарманкенин негизги максаты бул биздин Ош чергесинде 9-жолу жолу өтүп жатат. 9-жолу жолу өтүп жатат. Негизги максаты ишкерлердин, компаниялардын, башка чет элдик компаниялар менен болгон ортодогу алакаларды күчөтүү. Shuningdek, yoshlar orasida ko'pkari bo'yicha ochiq chempionat o'tib, unga 5 jamoa qatnashdi. Finalda Qorasuv va O'zgan jamoalari kuch sinashib, O'zgan jamoasi birinchi o'rinni oldi. Milliy o'yinlar bilan o'tgan O'sh shahar kuni bayramona kayfiyatda yakunlandi. Umida Mirzabayeva, Asılbek Tag'aybekuli, Aybek Usonuli, O'sh.